саламатсыздарбы урматтуу ушул кыргызстандыктар десем дагы жаңылышпайм бул жерге келип отурганыбыздын себеби ушул өзгөн шаарында болуп жүргөн бүгүнкү күндө ушу үч төрт айдан бери эле ушул маалымат каражаттарында ютубтарда фейсбуктарда өзүңүздөргө белгилүү болгондой ушул мен ойлойм ушу өзгөндүн элине каршы көп иштер болуп атат да бир гана эми мэрге эле эмес ошо өзгөн шаарына өзгөн шаарынын көп ар кандай жаман жактарын жаман жактарын көрсөтүп эле туруп алды бүгүнкү күндө биз ошо өзгөн эли бүгүнкү күндө абдан бир капа болуп атабыз да себеби өзүндө болгон жеке кызыкчылыгы же болбосо жеке өзүнүн иштери болсо ошол мэрдин өзүн бүгүнкү күндө мыйзам бар ошол мыйзам негизинде ә, сотко кайрылып же болбосо ошол мыйзам негизинде ә, күч органдарына ички ә, иштер бөлүмдөрүнө кайрылыш керек эле да андай кылбастан деле ә, жеке өзүнүн эмне ишин ә, өзүнүн кызыкчылыгын ойлоп бүгүнкү күндө ушул көп ә, ошол ә, фейсбуктарда ошо ютубтарда аябай бир ә, болбогон бир маалыматтар кетип атат да кечэ эле айтып өтсөм ошо болбогон эле бир балатын ал балаты даже бүтө элек эле эгерде ошол отуз биринчи декабрь күн болсо ошондой маалыматтарды таркатса жакшы болот эле да анан ушу сиздерден да сурап суранып кетет элем качан ошол иш болуп аягына жеткенден кийин гана чыгарыш керек эле да ал жерде ушу болор болбос нерсе бүтө элек нерсеге эле сынчы көп болуп эле бүгүнкү күндө иштерди бүтүрүп атат мен ураимова ханифа хусейиновна Өзген шарында аялдар кенешін төрайымы болам. Біздің үш төрт айдан бері бизди кыйнап шу өзгенді өзгөндү проблемалары немелері емес, бұл ар кыл соц неме соц тармактаргге неме кылып аткан сөздөр жаман сөздөр мэр каримов туурасында сөздөр баары ушактар болуп жүрөт элдин тынчтыгы жок өзгөндө постоянно фейсбукта немеде башка жерде көчөлөрдө жолдо ушунака жаман сөздөр тарап жүрөт мен суранат элем жаман адамдарды жаман де айтышка мен ақым жоқ бирок ушундай бір немелер болса, мерді өзі менен прокуратураға прокуратурага чақырсын, прокуратура өзі терсін, елдің баары вообще иш қылдырбай атат шу адам мен бұл адамды точно атыням айтам бул розумухаммед исабаев розумухаммед Бұл бала баштап атат жаман иштерди Бұға қошылып бир үч төрт адам дағы бар Бұлар ишти іште атқаралбай, іштен иштен отылып кеткен балдар ә, неметип азыр аламыне баардыгына фейсбукта бер сос тармақтарда жаман сөздерді жүргүзүп атат Мәне свежесіні мен айтан мен урнканчи силер может окугандырсыар кечэги бір өзі аял Кеше бол кой ташта іштерді иштерди мындай жазба тек кой десе сен сучка кимсиң сен деп сүйлөп атат адам бұ ушул адам бул адамдан кандай башқа жетекчілік кылат ушул адам маселен ошо жерде иштесе іште албайды конечно Башқа жерде қанча жерлерди өзіге тартып өзүнүн аялына оформить департамент болып иштеген маалда бул дипломы жок бала екен өзі. Бұл іштен мынау меркелерден келерден алдын бір бір күн білім, бір 10-15 күн бұрын бір бұны берки ескі мер, неме тазалыққа қойған екен. Тазалықты даже епте албады Ондан алдын бұл неме болып иштеген департамент бол дипломы жоқ бала екен бұл. Бұл просто манда өзі жаш бала жакшынакайэл спортсмен битый бала но ушул іштер менің заниматься этип қанша балдарды өзіге қараған жаш балдарды айнытып мындай болбойт да бироө бір нәрсе дей алмай атат бироө бір нәрсе дей дурган болсо и все ага нападение болып атат через facebook через кайерден болсам даже ошол аял мына кечеш сен сучка каердесиң деп сұрап аткан аял корком дейт сразу жазып жөнөтүптүрбиз мен корком я боюсь ночью спать дейт потому что ошол бала действительно агрессивный Агер эгер ушунча бир немелери болсо мэр менен өзү сүйлөшсөн неме кылса бирөө менен сүйлөшпөй атат кажерде ишти баштаса ошол барып сүрөткө тартат ка жерде неме болсо барып сүрөткө тартат мына Мені... Мер келгенине бір алты ай болды алты айды ичинде қанша іштер болды өзгенде іш жақсы иштер болды бұрын өзгөн шундай меселе, эле башка мэрлер ушул ишти кылган эмес бул бала мына алты айды кылган ишти бул башка мерлер беш жыл иштесе дагы бул иште алар аткарган эмес рахмат ушул балага мен просто суранат элем бул ишти токтотуп койсун шул бала просто обидно жаштарга жаштарды арасында ушундай бала жүрсө калгандар дагы айынып кетет да эмне дей нерселер мен ахмеди муку камалович апрель коомдук рел күчтө коомдук биримасн төрагасымын тен төрагасымын мен өзгөндө токсонунчу жылдан бери жашайм өзгөндө токсонунчу жылбы эки миң онунчу жылга болгон ар бир самите катышканмын сабап элди тынчтык үчүн мен силерден азыр келген сабабым эмне десеңер мен эң жаман көргөн ушакчыларды жоготуш керек ушакчылар prezidentimiz dağı Sadan Nurgocoy taşıyıp dağı etkiler da, uşakçılar işin bekledi. Hem de keçir az uşakçılar başta alıp Az çok yerden özgün ele, özgün şarıda köp bir uluttu el yaşaydı. 90. yılı, 2010. yılı neler boğun. Lekin elder dağı birindik de çöktü. Büro büroğe zaman söylüyoruz kalıp etkiler. Lekin bunlar uşakçılar çıkıp alıp sen kankere kim, kim de akın var? Kim de личный амбициям болсо ошо менен озуң менен сүйлөш неге элди кошо берет л элди мындай кылды элди элди будороживать кылыш керек эмес элдер нормальны жашап атат элдер ынтымак бири бирине сиз биз менен жашап аткан жерде каяктан чыккан кечирип коесуңар буларды ким дейсизда мен түшүнбөй атам ушакка берилип алып ушак кылып элдерди жаман кылып энди эркек адам болгон эркек эркек менен эркекче сүйлөшөт барып оозу менен сүйлөш эмне кыласың аялга ошо ушакчылык кылам мана президентибиз айтып атат ушакчы бизден эмес деп мусулманчылыктен буюрбайт бирөө адам эч қашан ойлобосун бу мусулман болом деп бул капуран мынчалык болбойт ушаккы ишенбобойт да адамдар бар далилдер менен сөйлесең, мен бул адамда амбициям болса, келип оозуна айтышым керек сен мындайсың мындай кыл эми зачем булер причем тут өзгөн эли өзгін шаары өзгін шаары эмне каалап атат булар булар дагы тополоңду эки миң онунчу жылды қайтарып келиш қалып атады эмнени каалапатт біз ошоны елдерге жеткізген үшін бул жерге келдик элдер ушакка ынанбагыла ким ким менен иши болсо жекеме жеке сүйлөшсүн эмнеге болса сот правоохранительный органдар бар отырып алып facсboкта уяктан буяктан ушактарды таратса адамдар ишенип беріп қалады да эми facebookтан шығып тұрғанда бұл ұшақ деген кім ишенет эч ким ишенбейт да баары тупа туура айтып атат деп элет ұшақшыларды жоқ кылгыла силерден сураныч баардыгыңарды жаңы жылы менен куттуктайм эки миң экинчи жылы кудай буюрса бизге баардыгыбызга жакшылык үкүн болсун жамандыктар кетсин ушакчылар жоголсун ичибизде деген оюбуз бар ошо рахмат эскен үчүн мен мен мамат құрманбеков өзгөн шаарынын тұрғыны болам мен жалпы эле объективдүү нерсени айткым келет да жазгандарды дагы жазылып аткандарды да жактырбай мен бир эле нерсени айтайын дедим эле ушул каримов өзгөнгө мэр болуп келгенде он төртүнчү жылы өзгөндүн бюджети отуз жети миң кырк миң кырк миллионго жетпеген бюджет бар болчу ошону коррупцияны токтотуп ошо эки эсе эки жарым эсеге көтөргөн эки жарым эсеге көтөрүп азыркы өзгөндүн болуп жаткан өзгөн таанылбай калды деп аткан асфальт жолдор жолдордун оңдолушу соц ә, объектилердин оңдолушу ошол каримовдун негизинде башталган <coughs> ватқан... азыр эми биздин бирге келип аткан себебибиздин эң негизгиси жакында мына ә, февраль ичи

мына ошону урматтуу өзгөн шаарынын тургундары ар бириңиздер ақсақалдар кечеэ ақсақалдар кеңешинде да айттым эле туура жеткириңиздер эгерде лично өзүнүн обидасы болсо барып өзүнө жолуксун өзү менен елге элге етпесін, көпчүлүктүн жакшы болуп атқан иштерге тоскоол болушпасын урматтуу жазушылар, сіздерден сұраныш, Тосқол болбоңуздар қолыңыздардан келсе жардам беріңіздер. эгерде туура эмес кылып атса сен мынаны туура емес кылып атасың айтып тұр эле өзүңдүн сунушуңду сунушун керек азыр биздин мамлекетте да болуп атпайбы ал менадминтраиштейсиздерби жок мен пенсионер ошондой эле бүгүнкү бул жерге келип маалымат жыйынын өткөрүп аткан негизги максат эле мынндай туугандар мен эки мен өзүм төрөгелдиев токтобай акыевич кара районунун айылынын тургуну болом эмес жараны катары мен өзүм жеке көз карашымы оюм айта кетейин Бұл өзгөн шағары тарыхый шаар тарыхый шаарды башка мамлекеттегілер коңшулаш мұнау өзбекстан тажикстан казакстандагы республикалардай республикадағының денгеліне жеткирсек болот Шартқа байланыштуу бүгүнкү күнү иштеп аткан мамлекеттик кызматчыларга жана өзгөн шаарынын мэриясында иштеп аткан аппаратында иштеп аткандарга кыйла кээ бирки жеке өздөрүнүн кызыкчылыгы үчүн тоскоолдуктар болуп атат жогоруда биздин ардагерибиз айтып кеткендей ачык эле айтып коюш керек токсонунчу жылы эки миң онунчу жылы кээ бир жеке өзүнүн кызыкчылыгын ойлогон чагымчылдардын айынан кыргыз өзбек жаңжалы чыгып мамлекетибиз кыйла жабыркаган туугандар мына жылтык кошоор алдында ачык айтып коеюн бүт сиздер аркылуу массалык маалымат каражаттары өзүбүздүн элдерге мекендештериме жана өлкө башчыларына жапаров садыр нуркожоевич ташиев камчыбек кыдыршаевичке жана башка укук коргоо органдарынын кызматкерлерине түздөн түз кайрылам туугандар мынабу 2022 жылы мен жеке өзім көз карашым тынччылыктын бейпилдиктин жана мамлекеттик кызматта иштеп аткандардын что мындай кылганда жакшы жакшы жигердүү иш алып барат деген ойдомун эми мынаал исабаев орозумухаммед деген өзгөндүн тургуну тууралуу айта кетсем чын чынын айтканда жогору жактагылар айтып кетти жеке өздөрүнүн кызыкчылыгы үчүн ушул нерсеге барып атат туугандар Ө, мен өткенде күбө қатар бір нәрсені айтып кетейін, қапысынан бір өзгөн шаарынын бір шаарында көй дәлде, бір көйгөйлүү маселелер менен мына колумда турган кагаздар дәлде кагаздагы далилдер менен келип кайрылуумду мэрияга деп келсем ошол жерде бир канча адам жыйын тұрып туруптур мунун башында мындай кылганда мен жеке өзім көз карашым ар кимдин өзүнүн оюн укугу бар ушу исабаев рузуммухаммед деген өзген Мериясында іштеп кеткен жараныбыз башқа бирөөлөрдү тукуруп чагымчылдыкка дагы барып атат десем болот ачык айтайын бірінші бүгүнкү мына алдында бірі бирибизди жамандабай Қайыра жаманыңызды жашырып бір жеңден қол, бір жақадан бас шығарып тұрып, ушул өзгөн шаарын өзгөн тарыхый кошуна мамлекеттерге республикадагыларга башка мамлекеттердей кылып жакшына бир мындай бир бизден сырттан келген коноктор сыймыктанып сүйүнүп мындай кылганда зиярат кылып кетсе деген деңгээлге жеткириш керек туғандар. туугандар эми мындай кылганда иш убагында боло берет бирөө кызматтан алып койсо эле өзүнүн жеке кызыкчылыгы үчүн секирип чыга өрбеш керек туугандар наоборот кайра ошол Алдағы 5 күн иштедиби 5 жыл иштедиби 1 ай иштедиби анын дагы бар ошо иштен кеткенден кейін қой мен ушул жерде бір күн болса дагы даам сыздым эле қайдегер кайдыгер болбостон ушуларга сыртта жүрсөм дагы қызматтан бошап қалсам дагы өз салым қошайын деген ойлары болуш керек туугандарды эм жаңы жылда кудайга шүгүр мекенибизде элибизде тынччылык болады деген чоң ойдомун ушуга Чағым жылдарын айынан 93 жылы 2013 жылы ар кандай нерселер болып, жөнөкөй қарапайым алла тааланын алдында болгону пендебиз көп ұлыттың, айрықша эки жарандары жабыркады башкалар жауырқаған жоқ әліге бір үйдің мүйүзүнө чапсаң мың үйдің мүйүзү зыркырайт дегендей туугандар мындан кийин мекенибизде айрыкча өзгөн шаарыбызда өзгөн шаарында где то нарак барабир элүү алтымыш миң тұрғыны бар ар ұлттың өкүлчүлүгү бар туугандар мындай алганда дайыма ынтымакчылык болсын биримдик болсун ушуга окшогон чагымчылдарды қайрылып кеттік қайрылу менен алдыдағылар да қайрылу жасады ушуга окшогондорго мүмкүнчүлүк бербейлик мүмкін болшынша тетир жакка кетип атса жолун тосуп тұрып туруп қылып кылып туруп мекенибиздин өнүгүүсү мындай көз карашыбызды ойлорубузду пикирибизди керек туғандарым. мүмкін болшынша ушул уақыттан пайдаланып сіздерге дагы бир жолу жаңа жылыңыздар чоң рахмат ушу мүмкін болушунча бар жоғына чагылдырганга ә, масалы маалымат каражаттары аркылуу жеткиресиздер деген мен чоң үмүттөмүн туугандар